Саламатсыздар, урматты мен каналыма жазылган көрүүчүлөрүм, сиздерди каналыма көргөндө абдан кубанычтамын. Мына бүгүнкү күнү ушул карай турган темабыз бул деген коммунизм боюнча бир китеп, ошол китепти коммунизмдин кара китеби, кылмыштар, террор, репрессия деген франциялык автор жазган. Анын аты Le Livre Nouveau de Communisme, Crimes, Terror et Repression деп французча аталган китептин автору. Бул бир нече киши, бул Куртуа, Верт, Ланне, Паскович, Бартошек, Маргалин деген ушул кишилер да, алар бир топ киши. Ага ссылканы ушул видеонун астына жиберем. Анан ушу бул кишилер баягы коммунизм канча кишини өлтүргөнү санашып турду. Ошол алар санаганы боюнча коммунизм 100 миллион кишини өлтүргөн, бул жүрө жүз боюнча. Ошон үчүн коммунизм деген жана социализмдин радикалдуу түрлөрү бүгүнкү күнү ушул фашизмдин эле уландысы деп эсептелинет. Эң негизгиси фашизм деле өзү бул коммунизмдин бир түрү болгон. Анткени баягы фашизмдин мындай италиялык фашизмдин жанакы германиянын фашизмдин партияларынын аталышы НСДАП болчу да, улуттук германиялык социалисттик партия деп аталышчы да. Анан ошолордун идеялары толук социалисттик болчу, коммунизмге аябай жакын болчу. Алардын нак душмандары германиялык коммунисттер болчу. Ошол коммунисттерди жок кылышкан, а идеологиясы негизи бир эле болгон да. Советтер союзунда болсо ошол фашисттик идеология дебей, коммунисттик социалисттик идеология деп айткан, бирок экөөнүн айырмасы бир гана кээ бир баягы аталыштарында эле болду. А негизи мамлекеттик мындай көзөмөл, мамлекет тараптан жеке ишканаларды башкаруу, элдердин мындай жеке адамдын укугун коллективдик укукка баш ийдирүү, талкалоо, ушул бүт идеялары иштешкен да, бирдей эле иштешкен, бирдей эле мындай болушкан. Ошон үчүн Гитлердин партиясы дагы коммунисттик социалисттик партия деп эсептелинет. Аны билчи бериңер. Кыргыз тилинде албетте көбү билбейт, түшүнбөйт да. А кээ бир кыргыз жарандар тескерисинче ушул биздин баягы жарандарыбыз Гитлерди кумир тутат да, кудай тутат. Алыс болгула ошондон. Алыс болгула. Эми ошол китеп ичинде аябай көп мындай булактар келтирилген. Анан ал булактардын мамлекеттик архивтердин көтөргөн, баягы атайын кызматтардын протоколдорун көтөргөн, эл аралык уюмдардын мындай тастыкталган отчеттору каралган жана канча коммунисттер элди өлтүрдү көрөлү да. Советтер союзу 20 миллион адамды өлтүргөн. Бул жарандык согуштун ичинде 20 миллиондун адамдын ичинде ошол кыргыз республикасынын мисалы үчүн мурунку кыргыз жергесинин, ушу Түркистан жергесинин элитасы бүт. Алихан Бөкейханов жана башка Рахман Кулхандын балдары, баягы бир нече баягы ошо басмач деп аталып кеткен Мадаминбек жанакы башка башка ушул кишилер эсептелинет. Андан кийинки репрессияланган Төрөкул Айтматов, ошол эле баягы мисалы үчүн бизде ушу Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов жана башка жана башка деген адамдар, байлардын бийлердин балдары, молдокелердин балдары ошол бүт баары кырылган болчу. Ошол кезде ким сабатты билсе, мисалы үчүн Советтер Союзу кыргыз республикасында азыркы кыргыз республикасынын территориясында жашаган элди сапатсыз деп азыр айтышат орустар. Анан негизи биз келбесек, Советтер Союзу келбесе, Орус империясы келбесе, баягы божийдин артына барып тийимексиңер, чыйышмаксыңар деп айтышат бизге. Биз силерди үйрөттүк, маданият бердик, шаарларыңарды куруп бердик, орус тилге үйрөттүк, адам кылдык дешет да. Бирок ал кездеги маалымат боюнча биздин баягы жергибиздеги элдер 40% жазуу аривин билчи да, аривин битикти билчи, байыркы кыргыз жазуусун. Андан сырткары баягы фарс жазуусу менен жазышчу, колдонушчу, Чыңгыз хан кезиндеги Чагатай жазууларын колдонушчу жана уйгур тамгаларын колдонушчу. Анан акыркы ушул жылдары араб аривин баягы колдонуп толук ошол менен баягы молдокелер жазып алган болчу. 40% эл сабаттуу болчу да. Бирок ошо так ошол сабаттуу элдин баарын кырып туруп, 40% элдин санын кырып туруп, 40%тан ашык Советтер Союзу анан баягы маданий революцияны жасап туруп, ушул бай бий бүт баарын кулак деп туруп, кулак раскулачивание жасап, баарын өлтүрүп, продразверстка менен ачкачылык кылып, Казакстанда 3 миллион киши ачарчылыктан өлө, 2 миллион, 3 миллион, Украинада да 3 миллион, 4 миллион киши өлө баягы голодомор дегенде, баягы продразверстканы жасаганда. Анан сырткары Поволжье дагы 6 миллионго чейин, 1 миллиондон 6 миллионго чейин киши өлө, ушундай кээ бир ар кандай маалыматтар боюнча. Ушинтип атып коммунисттер Советтер Союзунда 20 миллион адамды экинчи дүйнөлүк согушка чейин эле кырып койгон да, ошол коммунисттик идеологияны иштетебиз деп. Коммунисттик идеология деген эмне? Бул деген мурунку баягы адаттардын баарын жок кылып, мурунку баягы динди жок кылып, мурунку бийлерди, байларды жок кылып, анын ордуна баягы коммунисттик адам болот деп коммунисттик идеологияны алып келүү. Ошондо баягы мындай адаттык салттык кандайдыр бир экономиканы бузуп туруп, анын үстүнө плановый экономиканы киргизүү. Плановый экономика кайсы бир учурда иштейт, бирок
биринчи баягы байларды тонуп анан ошол байлардын акчасы менен иш жүргүзгөнчө иштейт да. Анан байлардын акчасы түгөнгөндөн кийин байлар калбай калгандан кийин иштебей калат да. Ошондой болуп Сеттерс өзү бир нече ошол өзүнүн элин тонуп атып кууратып атып акырында куурады урады, мындай чачырап кетти да. Ушундай болду. Жагабы силерге жакпайбы бул деген факт. Буга эгерде баягы жок сеники туура эмес, сен союз кезинде жашаган эмессиң десеңиздер, көчөгө чыгып туруп символиканын баарын карагыла. Орусия, Орусия, Кыргызстан, Кыргыз Республикасы, Казакстан, Казакстан, союз жок. Союзду мындай чындык, мындай теректегидей чындык уратты да. Вьетнамда так ушундай баягы коммунизмди орнотобуз деп Вьетнамдагылар 1 миллион адамды кырып туруп, Кореяда, баягы Түндүк Кореяда бүгүнкү КНДР деп аталган Ким Ир Сен кезинде 2 миллион кишиге чейин кырышыптыр. Ошол Камбоджада Камбоджа же Кампучия аякта француз социалисттеринен окуп келген баягы Салор Сат деген киши политик потенциал деген сөздүн, бул французча тил, бул деген жасап көрүүнүн саясаты деген түшүнүктөн өзүнүн атын коюп Пол Пот деп кыскартып, ошол Камбоджадан баягы бүт шаардык бүт интеллигенцияны жыйнап туруп джунглиге алып барып туруп баягы айыл чарбачылыкка киргизген. Калган баары макул болгондун баарын кырышкан да, начарчылык болуп кеткен, начарчылыктан да элдер өлүшкөн. Кичинекей балдарга томбат баягы кирка мындай кетмен көтөртүрүп ошол ок жетпей атат, кетмен менен өлтүрүп деп кичинекей балдар 10 чакты 20 чакты 18-15 жаштагы баягы балдар ошол шаардык жашоочуларды кетмен менен өлтүргөн да, башына чапкылап. Ушул Камбоджада ушундай иштин аркасынан 2 миллион адам кырылган. Чыгыш Европада да ушул коммунисттердин иш аракети менен 1 миллион адамга чейин кырылган. Андан кийин Латын Америкасын алсак, Латын Америкасында коммунисттер аябай көп болгон. Хуан Перондун режими коммунист болгон, Сальвадор Алиендендин режими коммунисттик болгон. Жана ошо башка Уругвай, Парагвай, азыркы Венесуэлада да ошол коммунисттик режимдер болгон. Алардын иш аракети менен ушул 150 000 киши өлгөн. Африкада 1 700 000 кишиге чейин ушул коммунисттик режимдердин идеологиясы аркылуу каза тапкан. Анан Ауганстанды алсак, Ауганстанда баягы коммунисттердин иш аракети менен Бабрак Кармали келип, Советтер бийлиги аны коюп, америкалыктарга каршы ошондо да Ауганстандын ичинде кагылышуу согуш болуп кетип 1 500 000 киши өлгөн да Ауганстанда. Коммунисттердин ушул аракетинин аркасы менен. Курман болгондордун саны жалпылап ушул алганда 100 000 000 чейин барган. Ошондо мисалы үчүн коммунисттердин Вильден деген мисалы үчүн авторлор бар, алар башка китеп жазышты. Капитализм 200 000 киши өлтүрдү жакырчылык менен депчи. Анткени дүйнө жүзү боюнча капитализм иштеп жатат, бүт дүйнө жүзү боюнча. Ошондуктан баягы ар бир жакыр өлгөн адам ушул капитализмдин эсебине жазылса болот деп жазып коюшту да. Бирок ошол чындыкка жатабы, аны текшериш үчүн дагы бир китепти сунуштайм сиздерге. Бул деген Йохан Норберг Үнөлүк капитализмди коргоодо деген китеп. Бул китепти окусаңыздар, бул жерде эмне деген фактылар келтирилет да, фактылар толугу менен бүт эл аралык башка мамлекеттердин архивтери менен статистикасы менен тастыкталат. Ошондо 65-жылдан баштап 98-жылга чейин карады ошол Йохан Норберг. Анын маалыматы боюнча капитализм дүйнөгө тарап кеткенде, союзда ураганда капитализм аябай укмуш нерсе кылды. Капитализм кезинде мисалы үчүн дүйнө калкы 75% көбөйдү да. Эгерде баягы 20-кылымдын башында бир 2-3 миллиарддын тегерегинде болсо, эл 4 миллиард ушунун тегерегинде, мүмкүн 10 миллиардка чейин жетти. Анын сырткары ушу орточо алганда негизи дүйнө калкынын байлыгы 20% өстү, батыш өлкөлөрдүн байлыгы 40% өстү, Латын Америкада 60% өстү, Африкада мисалы үчүн 80% өстү. Эң жыш калкы бар континент бул Азияда 300% өстү. Мисалы үчүн ошо 20-кылымдын башында баягы Дэн Сяопин реформаларына чейин Кытайда ошол 65 000 000 өлтүрүлгөн, бул культурный революция Мао Цзэдун аракеттери менен коммунисттер 65 000 000 киши өлтүргөн да ошо Кытайда. Анын ичинде 40 000 000 Кытай кишиси 20-кылымдын башында баягы аябай жакыр жашаган да согуштардын эсебинен. Анан булар деген азыркы кезде булардын саны кескин түшүп кетти, 11 000 000 түшүп кетти да баягы жакыр жашагандардын баары. 40 000 000 ашык киши Кытайда Дэн Сяопиндин капитализм алып келгенден кийин, Кытайда бүгүн билесиңер саясий бийлик бүт коммунисттик, экономикалык бийлик бүт капиталисттик. Ошол Дэн Сяопиндин реформасы аркылуу
40 миллиондың кеші байыды да, 300 пайызға байлығы өсті. 300 пайызға, елестесіне. Бұл деген факт. Ошында, бағы Қытайдың жақырышылықты жеңі деп айтса болады. Дүйіне жүз бойынша, шол 20-ші қылымдың башынан, азырқы 21-ші қылымдың 24-ші жылына чейін, бүгінгі күні шол 80 пайыз, 90 пайызға чейін жалпы дүйінелік байлық өсті. Бұның барын капитализм қамсыз қылды. Емнеге ұшындай, анткені бүгінгі күні түсінішіңіздер керек, коммунизм деген сені қатарменен басқанға үйретеді, сені күшке салады, сені емне ойлығыныңға бұйрық береді, емне қалығаныңға бұйрық береді, жана егерде сен айвай мұқты жақшы іштесең, сенің қолыңан көп нәрсе келсе, сенің айш әрекетінің жемешін бөліштіріп, башқа елдерге бөліштіріп береді. Ошында сен ойлайсың, менімден көп іштешім керек, мен көп іштешім керек, көп іштесем барыр менің емгегімді башқалар жеткен деп іштеуге қоясың. Адам затын, адамдың негізі ұшу табиаты ұшындай. Аны шондықтан коммунизм тестес іштебей қалады. Ал емей, егерде баяғы капитализмді алсаң, капитализмді қанша іштесең, ұшыншы табасың. Капитализм жаман жерлері бар. Мысал үшін сен шылын болсың, коррупционер болсың, баға енеңді атаңды сатып егенде, аға дәр кеші болсың, анда тез байысың, ансы да бар да. Бірок капитализмді негізе бай, жалпы қалқталғанда 60-80 пайыз қал, капитализм кезінде мұйзамдарды қарманып, атайынесін сатпай, ағым кегілі қылы өлі, жақшылы, іштеп келетті өзін байлығының жемешін жейді. Ал әме баяғы іштеген адамдар капитализмді айвай жапат шегеді, айвай ғиын алады. Анткені капитализм іштевегендерді айавайды еч қачан. Ошондуктан айтканда коммунизмде эгерде иштебегендерди аяса, туинианистерди көп өткөнгө жардам берсе, капитализм ага жол бербейт. Бирок капитализм мындай объективдүү түрдө дүйнө жүзү боюнча тарап кетип, дүйнө жүзүн көтөрдү жана байытты. Ошондуктан эгерде урматтуу ушул көрүүчүлөрдүн арасында бар экен, баягы коммунизмди эмчек теңсеген, СССРди эмчекти жакшы көргөндөр, жакшы көрө бергиле, эчтеке дей албайм да, бирок Чүнгілі фактылар ұшындай да, капитализм дайма жақшы іштейді, коммунизм дайма адам өлтіргенге алып келеді. Егерде баяғы адамды күшке салып, қандай бір іште жасатсаң, адам қарсы шығады ұшын, чүнгі социализм іштебей қойды. Егерде аң машина алу, жаңы баяғы жер тілкесін алып тұрып, қандай байлықты көбейту, балдарды, шетелдік ең мықты университеттерге оқыту ұшындай, Қиял егерде адам менен башқарса, анда ал іштейді, жақшы іштейді, мұқты іштейді. Кредит алса, оғой бетер іштейді, кредиттің артынан чүкөтті, мұнай стимул болады. Чұрқайсың, безілдейсің, жүгіресің. Сон үшін капитализм күшке салбай, миыңе, башыңа, чекеңе мылтық тақалай іштетеді, өлөрчө іштетеді. А коммунизм болса, іштегенге ешқандай стимулды жоқ қылып қойды, анын іштебей қоясың. Айырмасы ұшында. Шон үшін ұшыны біліп жүргілі, егерде қоқыстан араңарда саяси лидер пайда олып, мен коммунизмдің ғора қойым азыр, барын атқылайым ба, байлардың барын қырам, байлардың байлығын алвалам десе, Советтер Союзының тағдырын естеп қойғыла, жаңа ұшыл 100 миллион өлтірген адамды естеп қойғыла. Уал болады. Шон үшін аннан көрі, жаңы продуктын ойлып тап, дүйнелік компаниялардың алдыңғы қатарына кіріп, байып, анан ұшыл бүт ошол бизде жакырларга Кытайдын миллиардерлери кылгандай бекерине билим берип көтөрүп аларга капитал берип колуна старттык капитал аларды да иштеткенге мындай чоң жетишкендерге жеткенге жардам бергиле ошондон пайда көрүп тиет анда эмесе эмки видеолордон көрүшкөнчө